Башыңа мүшкүл иш түшүп, кайгырып турасыңбы? Кайгырба, анткени Аллах Таала сыноосун көтөрө алган адамдарга гана берет экен. Демек, сага проблема келдиби, сен муну көтөрө аласың. Сен көтөрө алгандыгың үчүн дагы Аллах Таала сага ушундай көйгөй берди. Дагы эле кайгырып турасыңбы? Кайгырба, анткени Аллах Таала бир проблема берсе, анын чечимин да кошо берет экен. Болгону ошол проблеманын чечимин таап алыш керек. Кайгырып турасыңбы дагы эле? Кайгырба, анткени Аллах Таала сүйгөн пенделерин сынайт экен.